Мына бүгүнкү ушул биз тартып жүргөн Бакча Сарайдын ээси Жаныбек байкебиз өзү бизге атайын тур кылып көрсөтүп берип атат. Байке, ишиңизге ийгилик! Жыргатып атыптырсыз, ички туризмдин өнүгүүсүнө чоң салым кошуп атыптырсыз. Келиңиздер Бакча Сарайга. Могу Кировкадан келгенден кийин эле Бидонный тарапка кетип атканда, Бидонныйга жетпей Чыракка чыккандан кийин. Тетиги кире беришкечи, Бакча Сарай деп туруп. Бизде дагы пландар бар. Коюшубуз керек экен. Туура, пландар бар. Жакшы, дагы бирке оңдоп туруп, анан кийин. Буюрса, дагы өнүгүү жолунда экен бул жак. Кемчиликтер бар, ошон үчүн эметип атабыз да. Бул жакта өзгөчө бир айта турган нерсе, бир чет өлкөдөн келгендер мындай бир добал деп коет го, натуральный нерселерге көбүрөөк көңүл бурат. Мына, мисалы, могуну караңыздар, келгенде эле мындай сонун көзгө көрүнөт да, атайын колго жасалган нерселер да. Атайын сатып келип, бир өзгөчө, бир европейский эмес, биздин тоодогу бир агындылардан пайда болгон бир өзгөчө жасалга. Ушундай нерселер бир көзгө шыр көрүнөт экен. Бул коён. Өзү кулактары. Коён, мынакей. Ушундай ушул көп жыл болуп калды да. Анан бул жакта жатакана да бар экен. Бул жаксын бар. Жатакана бар экен, жатып эс ала турган. Азыр бунун ичи толо дейт. Бул жакта дагы эс алып отургандар бар экен. Жөн эле бир мындай шеринен келип, ушул жактан да тоссо болот да. Көрсөтүп коеюн, достор. Мынакей, могул жерде цветомузыкасы чейин бар экен. Келип 18 жаш белгилесе болот жаштар. Андан тышкары мындай шеринен деле ушул жерде тоссо болчу да экен. Ошол, достор. Бирөө чоң эле кулап калгандан кийин кайра баягы шашылыш. Могул жактар баары, бакчалардын баары көлөкө. Сонун, келген адамга жакшы маанай тартуу. Жатып уктай турган жер.